8,5 сотук Кызыл Китепте, биринчи линияда жайгашкан, көчө тарабы 40 метр болгон, экиге бөлгөнгө да ылайыктуу же под бизнес, бизнес кылсаңыздар деле болот. Центральный канализация, мына, достор, ушул жакта бар жана ошондой эле мектеп, бала бакча дагы жанында жайгашкан. Оң тарабы старый толчоктогу, жашоо шартка баардык шарттары үйү менен кошо. Оң тарабын ала турган болсок, Молодая Гвардия, үйдүн арт тарабын өтө турган болсок, Комсомол паркы жайгашкан. Баасы 105 000 доллар деп атат, дагы сүйлөшүү жолдору каралат. Сатылып аткан үйдүн көчө тарабында турабыз. Асфальттанган жол үйгө чейин, Садаева көчөсүндө, баарыбызга белгилүү боло тургандай. Сол тарабын ала турган болсок, мына, 300 метр аралыкта болжол менен мектеп, жанында садик дагы жайгашкан. Мындан ары көздөй ала турган болсок, Молодая Гвардияга чыгып калабыз. Мына, баардык шарттар менен үй. Андан сырткары 8,5 сотук Кызыл Китепте, фактически 10 сотук жери менен, кызыл кирпичтен салынган, жакшы шартта, мына, үй. Андан сол тарабын ала турган болсок, бул старый толчоктон келе жаткан чагы, бул ортодон бөлүп туруп, 4 сотуктан эки жер кыла турган болсо, почти фактически болгондо 5 сотуктан болуп калат. Бул үй отдельный, бияка үй отдельный же болбосо под бизнес колдоном десеңиздер деле, биринчи линия, жакшынакай кылып туруп бир жакшы бизнести коюп койсоңуздар болот. Мына, живой изгородь менен ушундай курчалган. Арт тарабын ала турган болсок, парк бар буякта эле, туугандар. Мына, огород жагына өтүп көрөлү. Огород жагын алсак, мына, могу теректер көрүнүп турат баарыбызга. Бул жагындагы терек дагы материалга ылайыкталып, уже бышып калган учур экен. Материал кылып колдонсоңуздар деле болот. Бул ушул үй ээсине карайт. Ар жагы Комсомольский парк болуп калат, огород жагы. 0705 12 12 93 номерлерине байланыша бериңиздер. Базар жок Элдер Доллар каналдарына катталып, достор, Ак Босого жактан, старый толчок жактан, биринчи линиядан кенен участогу менен үй издеп жүргөн дос туугандар менен бөлүшүп коюңуздар. Биздин каналдарга катталып, лайк басканды унутпаңыздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.